Жайдыр кыштыр, ак элечек оронгон Ала Тоо койнуна ар бир адамдын сагынган да, зарыга да күткөн жаркыраган жазы келди. Ошентип жаратылыш көөшүлгөн уйкудан көзүн ачты. Жер камырдай көөп, айлана көңүл көтөрүп, сергип турган чак. Үйдө отурбай, тышка чыга турган күндөр келди. Мен жандуумун дегендин баарысына кайрадан жан кирип, кайрадан жашоо, кайрадан өмүр, сүйүү башталды. Касиеттүү жерине кээри эле боюн жазып, кучагын түркүн түстөгү келгин куштарга, гүлдөргө толтурду. Жаздын алгачкы жамгыры, алгачкы көктөмү, алгачкы шаңы обону баарынын жан дүйнөсүнө эргүү менен жылуулук алып келет. Жаратылыш гана эмес, адамдар да таптакыр өзгөрөт. Сууктан кутулуп, оор түйшүктөн арылган сыяктуу жеңилдей түшүшөт эмеспи. Мына ошол жаз менен кошо акын жазуучу деги эле чыгармачыл инсандардын таланттары кошо ойгонот. Анда эмесе жаз жыттанган ырлардан бир шиңгил сиздерге да тартуу кыла кетели. Кышта кийген жылуу ичик, жылуу тон бүгүн турат кызматынан бошонуп. Жанга жыргал жардам кылды өтө чоң. Эми чечип кыш кийимге кошолук. Ак тон кийген аска тоолуу айлана калган өңдүү кебездери айрылып, демейдеги күндөн бүгүн башкача, этек жеңи эки жака кайрылып. Үшүп турган жыпжылаңач дарактар көл шал түшүп, куюлганча тердеди. Көптөн берки актай турган барактар толуп катка сүйгөнүңдү тап деди. Көрсө, бүгүн келген туура жаз күнү. Катып калган тоңдууларды эритип, каңыл жарды жарып, жыттуу жаз гүлү турган өңдү кыш ызгаарды демитип.